Ama sen söylesin, ben de böyle uzaktan çekebilirim. 75 kare çekebilirim. Ya da ben buradan sen şey yapar. Çıkışta yapalım mı direkt? Yoksa yarın erkenden. Кырын басып келейин, изде салган жалпыга ийилип салам берейин. Ассалому алейкум, арыбаңыздар. Кырдык кылым даржеш чөк келген, кыргызым кадыр баркын салтын билген. Урпагы ошолордун мына биз кол кошуруп, башын ийип салам берген. Демекчи, саламатсыздарбы урматтуу? Бүгүнкү кыргыз түрк манас университетинде алгачкылардан болуп уюштурулуп жаткан улуттар аралык Сармерден аттуу кыз жигит оюна келген жалпы коноктор. Башка элдер көрсө таң берген, багыттап дилиге шаң берген, бабалар бизге калтырган байыркы оюн Сармерден. Кыргызды ататып бир берген, кыргыз эл бааласын берген, кыз жигитти чогулткан кызыктуу биздин Сармерден. Анда бизде ушул бүгүнкү кыз жигит Сармерден оюна жалпы катыша турчу кыз жигиттерди тааныштырып алсак, менин оң жагымда кызыл тазыл кийинген көркөмү гүлдөй көрүнгөн ай чырайлуу кылча бел, маңдайынан жүзү жарып турган, жүзүнөн нуру төгүлүп турган жалпы кыздар командасы. Ал эми менин оң жагымда турган оюлуу калпак кийинген, оюнда билек түрүлгөн бүркүт кабак кең налы өнөрлүүнүн балбаны канымесе жигиттер. Бүгүнкү кыз жигит Сармерден оюнунда катуу айтсак кой деген калыстык кылып жөндөгөн кыз жигиттен өнөрүнө күбө болгон жалпы калыстар тобун тааныштырып өтсөк. Туура айта шайыр жеңе, калыстыкты какчарган, какчарса дагы такчарган биздин төрүбүздүн көлкү болгон калыстар тобу менен чекеден тааныштыра кетели. Алгач болуп калыстар тобунун төрагасы кыргыз түрк манас университетинин
ректоры профессор доктор Сибахаддин Балжагай. Шолотер шайыр жеңе қыздарды да жігіттерді да күттірбей, қонақтарды да күттірбей, сар мерден өзде баштайлық. Арыбағыла, арыбағыла жаз күнінде жарқыған, жыпар жеті аңқыған, қадамынан гүленіп, наз гүлгісі арылған қымчабел қыздар. Эсен сиздер бе көзінен нұры төгілген, көрегөштігі байқалған. Ақалпағы қырғызымды нақмүнгілі алаты осындай болған жалпы жігіттер. Қыз жігіттен сарымерден баштасақ болу айымдар. Женіліп тағы қалбағын емек қамданып қату алыңар. Ерке ола, сілерге айта тұрған сөзіз бар, қыздар. Анамесе ойдың башталған мамырда. Женіл бе бүгін қалалы мөрейді қыздар алалы. Утылып қалса жігіттер күлкіге қатып баталы. Әбәлі. Анна мезі шайыр жеңе, жеңіп алсаңыздар, жеңіп алыңыздар. Сарымерден өзде те қырғыз, те жәлдеден қырғызды айтылып келгенде башқаны қойып Манастайды дейді, Манас менен баштайды. Жақсы ол берге бола. Бабалардың құтманы ұйық медер тұтқаны, ар сабына ұйытқан андамесе, жалпы біз ұлы Манастан баянуға алып тұрып, жігіттер жігітшілік қылып баштап берсеңіздер, қыздардағы жоғын ойланыштырып көріңіз. Жақсы ол шайыр жеңе, менің сол тарамында отырған қанат жігіт Манастан үзінді айтып берем деп, қамдан отырады, құдақты шөйлі. Кел қанат. Бүгін жігіттер өз көте баштады. Келіңіздер әме, башқаны ойып Манасты айтып дейді. Манас атауыстың балалық жағынан бір үзінді айтып берейін. Манасты дегеле жігіттеріме
эмес, кыздардагы айтабыз деп камданып, чамдан отурушат. Кыздар деле Манас айтыш боюнча жигиттерден кем калбайбыз жатышат. Гана, гана. Анда эмесе кыздардын атынан Манас айтып, айели тагызыбыз жооп берип койсун. Эбеле. Кантейдин, семетейдин алып качышын айтып берейин анда эмесе силерге. Эй, өлүмдөн эшин кор экен, жамандан эшин чор экен. Баш билгин көзүң өткөндөн артындан калган кор экен. Ханикей менен чыйырды көзүн жашкан толтуруп, хан Манастын жоктошту катарлашаң олтуруп. Чердең эле акшап басын эстеп акшап акырет кеткен колуном айрылдың кийген үлүмүм абыкен көбөш жатышан айлендим чапурудум таңга түшүп кан ордуң таадан калып булудум катүгүн улум өлбөй кал кайгырды бизден көлбөй кал кайрылар болсоң энеңе кан какшатпай жаныңа чердиң турду акшап кайрыма жакка кишичек желбиңе жеңин бош таштап асыл тулган хан түрүм азелден тагдыр ушу экен азапка башың салгандан сыймыгын качкан куш экен батыр тулган хан түрүм башыңнан тагдыр ушу экен балаңдын башын калкалап батырым элден кетермин абыкен көшеңсиз аман болсом кечемин эмале эмалекелди Манасты дагы айтып сармерденибизди баштап алдык эми ачылыш сөзү үчүн кыргыз түрк манас университетинин ректору профессор доктор Себахаттин Балжагайызга сөз беребиз келиңиз агай Manaslılar. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Sizleri bu programda beraber görmekten, birlikte olmaktan duymuş olduğum memnuniyeti ifade ederek tek tek hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün üniversitemiz için en desek bahtlı günlerden birisine. Bu yerde bolgun bizdin çoğun übülümüzün studentleri, agayeceyler, kalıstar topu. Cana bu ötü manülü, ötü cahşı Sarmer'den programasını bizge dayardagan bizdin kızlar, baldar, büt bağınıza çın dilimden rahmet ayt. Sözsüz iki komandanın ar bir müçüsünün bağısını aytış için menin kırgızcam cetbeyt. Büt bağrı için erke kızımızga, erke balaga bu programada bizge munday cakşı bir iş çalaga cana programı uyuşturur için çığın dilimden rahmet aydan. Bunlar bizdin örnek studentlerimiz. Bu Sarmel'den gönüle bir desek işçara bir eğlence gecesi ne demek? Eğlence programı ne demek? Hızlıca söyleyeyim. Bakayım. Tam aşağı emez. Bu gönüllü bir gönül açığı programı emez. Bu bizim bayırkı tarihimizden, madaniyatımızdan, sivilizasyamızdan, turmuşumuzdan bizge amanat verilgen. Ötü saflı.
Bilesizler, bu bütkül Türk düğünüsünde var. Men azı Türkiye'den gelgen sizin atanız kadar ayıtayım. Türkiye'nin ayılarında dağı munday sarmadan okşoş programlar var. Bu büt atababalarımızın bizge mirası. Burada karap gördüm, çoğun baktılı oldu. Bugün programı biz üçün dayardagan, bu bizim oğullarımıza, kızlarımıza dağı bir yolu çın dilimden rahmet aytan, ata baba mirasını saktap tutup gelecek muna üretü boyunca bir iş hareket kıldılar, program uyuşturdular. Ar birinin emgegini çın dilimden sığlaymın. Kulay büt manastıkları koldosun. Bardığımızın yolu açık bolsun. Geleceğimiz gem bolsun. Bizdin yaşlarımız gelecek bu kılımın geleceğini kolunda saklap tutkan yaşlar katarı bizim sivil yazımızı kursun dep ulu Allah'tan dileğimi kalayım. Rahmet eylesin. Ağayımızın aykan sözlerini, aykan eleklerini 10 bin deylik tanı tereyin razımı bildiririz. Жакшы болсо шайыр жеңе, ал эми ырды биз жигиттер жигитчилик кылып баштап берелик. Ары жагын өзүңүздөр улантып кетсеңиздер кандай болот шайыр жеңе? Жакшы болуп келиңиздер. Анда эмесе менин жанымда турган Казакстандык кадим деген жигит суунун боюнда деген ыры менен силерге жагымдуу чагырма тартуулап койсон, кабыл алып коюңуздар. Thank you.
Шерген сайын көркіні шығап тұра болғамыз демекші, кезекте көйге береді. Қандай деді шәрдің? Жақшы ол теркала шындығында толқыған көңін демеден тоңғон мұздай ерген деген сөз бар әзіптен. Анды месе көңі дағы жегітті қылып баштап беріңіздер жегіттер. Жақшы ол шәр жәңе менің оң тарауымды олтырған дастан қомысшылар тоғы көңі шертіп берейінде отырады. Дима,
Айбале. Биздин кыздар колубузда кол ойнотконда жигиттерибиз эстен тана жазат окшойт. Үндөрү чыкпай колдоп коштошун деле билбей калышты. Күнү биз эми жигиттик кылып баштап бердик. Оболгон обондорго кайрадан кезекти береди. Кыздын 40 жашы болду деп өзүңүздөр баштап бериңиздер шайрыңы. Жакшы болот эрке бала, бүгүн мынам деп кыз жигит сармерденин улуттар аралык деңгээлде өткөрүп жатабыз. Ошондуктан биздин Монгол улутундагы кызыбыз Ырматаев Байсына келиңиздер. Ай бале. Шайыр жеңге, бул эне жөнүндө эмес болчу. Тапкылачы. Жок, биздин жүрөгүбүз сезди. Эне жөндөргө, эне жөндө жооп берет деген кердичи. Эне жөндө. Кандай десиңер жигиттер, жөндөн сурап көрөлү. Тамаша, тамаша. Биздин дагы көңүлүбүз сезди окшойт. Табышмакка кезек келип калды. Табышмакка жакындап калганда табышмактуу урлар менен баштадык. Анда табышмакка кезек берели. Жашы болот эрке, анда эмесе кезекти табышмактарга берсек. Келиңиздер, жигиттер тараптан 3 табышмак айтылсын, кыздар тараптан дагы 3 табышмак айтылсын. Табышмактардын жандырмагын кыздар тобу эсептеп отурсун дейли, келиңиздер. Жакшы болот Шайыр жеңге, бул жерде жигиттер жанатан бери эки кулагыма шыбырап атышат, кыздар таппай калса эмне кылып берет экен деп. Силер биринчи айткыла, анан таппаганын такканын көрөбүз. Кыздар кандай болуңар жигиттер? Кана, баштайлы. Кар жолдо, кар жерде, түз жолдо, жалгыз мүйүздү жорго чыккан. Кана тапкылачы эми. Дагы бир жолу кайталап коесуздарбы? Машинка эмеспи жанакы? Жанакы. Кар жерде, түз жолго, жалгыз мүйүздү жорго чыккан. Менчи жанакы машинка тигүүчү. Жок, жок. Туура эмес экен. Жорго такси эмеспи? Андай эмес. Жорго такси деген жакшы жооп болду. Келиңиздер кыздар. Дагы бир жооп. Кар жерде, түз жолго, жалгыз мүйүздү жорго чыккан. Калем. Шайыр жеңге, чу дегенде де эрге кыйшак отурдуңуздар эле, бул жерде отурганыңызыңыз таап койду. Кезек өзүңүздөрдө. Анда эмесе бизден дагы табышмак. Жездем жер тумшугу менен жер казат. Жездең? Жездем жер тумшугу менен жер казып атат да.
Эми бунун жездеси ким экен тобу келген? Жез башкача жер казат ошо. Жезден күрөк эмеспи ти? Шиш күрөк. Жок, күрөк эмес. Кетмен. Бир кыздын жездесин таба алсаңар уят болсуңар жигиттер. Дагы бир жолу жездеңиз айтып берип коесузбу? Түшүнбөй калдым. Жездем жер тумшугу менен жер казып атат. А, жез темирден эмеспи? Жез эмес, жез тумшук эмес, жер тумшук. Лом эмеспи? Чо, лом жок. Таппадыңарбы? Эрте келген тумдалардагы Султанмураттын кошу эмеспи? Жок, таппадыңарбы? Чоң кыз. Жигиттерин тапкан себеби дүйнө жүзү боюнча аялдарга караганда эркектер көп экен. Жездер көп экен таппай атышат. Жо, таптык окшойт, соко эмеспи? Атай калды көрөт, жандырмагын айта бериңиз. Жандырмагын өзүңүз айтып койду келиңиз. Тамчы. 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 Жезигер тамчы болчу. Кийинки табышмагыңыздарды бериңиз. Кийинки табышмакта өзүңүздөн болсун. Билмедим, текрар текрар. Кызыңыз аябай эле катуу кетти, бираз. Жигиттер кант жедимби, бал жедимби билбейм деп атат. Ям ятсам, ар шейим, ортодан кетсем, эч бир шей. Теки мен неим? Келип аткан, өзүң жооп бербесең болот. Су. Ям ятсам, эч бир шей. Бираз, ям ятсам? Ям ятсам, ар шейим, ортодан кетсем, эч бир шей. Теки мен неим? Хава? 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 Айтпайсың? Ха, сегиз! Сегиз. Жигиттерди Кудай колдоп баш иштеп кетти, кийинки табышмактарында көрөбүз. Эми негизи Шаян деген Манас университетинин студенттери билимдүү келет эмеспи? Өзү түрк болбосо дагы түркчө табышмак таап койду, биз кыйын эмес. Жок, түрк тапты. Түркчөнү түрк балдар түшүнбөгөнү таң калыштык э. Жакшы болуп, анда түркчө табышмакка биз дагы түркчө табышмак беребиз, келип атма. Өтө оорукан берген. Эл экер, дил бичер. Эл экер, дил бичер. Yakın. Az kaldı. Söz mü? Siz yavaş söyleyebilir miyiniz? Evet. Siz de söyledin galiba. Oğlum işte ayet koyu özgür bilmeyiz karga. O, Türkçe'nin tur ayet koymuşça. Sevdiğimen oluyor da bu. Sevdiğimen. El eker, dil biçer. El eken, dil biçer. Kol eget, kol eget, dil bıçak değil. Kotardım, yemin tapşalım. Kotarsam da tatpasan da öldü galiba. Söyleyeyim mi? Hayır söyleyeyim. Çay mı? Yok. Şiir değil mi? Şiir. Şarkı şiir. Yok. Baş harfını söyler misiniz? Hayır. Canadan beri bizde başı işte ve dattır tiş oldunuz da ne oldu? İyilik yapıyoruz. Bizim başımız işte John Knight kız geldi oturak. Yardım ediyoruz. John Knight'ından da hayanat alız yüklerge. Эми шайыр жеңе убакытты чөзө бербей жандырмагын айтабы. Кел. Язы. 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 Шиир. Жок, шиир башка, язы башка. Бизде сөзү де шиир де жазыбыз. Биздин акырында табышмагыбыз. Али мырза кел. Биздин табышмагыбыз да мындай. Ысык көлдүн жээгинде бир агачка отурса, ысык көлдүн үстүндө аккулар учуп барат. Жашоосунан тажаган аксакал: «Эй жүз аккуу, мени да өзгөрмөй алып кеткилечи» дептир. Жанагы аккуулар жооп кайтарыптыр: «Эй аксакал, биз жүз эмеспиз. Биз канча болсок, бизге дагы ошончолук кошосуң. Анын жарымын кошуп, анын да жарымын кошуп, өзүң кошулсаң жүз болобуз» дептир. Канча аккуу учуп барат? 33. Кечиресиз. Аптыгып жооп берди эле бирок. Математиканы таппай калып бизге өрттөт окшойсуз э?
кайрадан бир жолу кайталап койчу. Бул жерде бир эле математика эмес, эгер логикаңар күчтүү болсо таласыңар. Башыңар иштейт да силердин. Кайра сүйлөп коесуңарбы? Кайра. Жок, вариантты айтып атасыңар, э? Кош көргүлө, анын жарымын кош көргүлө, жарымын кошмо, анын чоңотагын кош көргүлө. Кайра башынан. Кайра башынан. Биз канча болсок дейт, дагы ошончону кошосуз. Аны жарымын кошуп, анын да жарымын кошуп, өзүңүз кошулсаңыз 100 болот деп. Канча акча чыгып атат? 90 болот. Өзүңүз кошпа 100 болот. 30. Жок, эсептеп кошуп көрүңүз да. Эй, 33 жарымдан кетпей болду. Кошуп көрүңүз да. Анда эмесе кыз жигиттер бул табышмактын жандырмагын оюндан кийин сыртка чыгып алып математикадан окууңузга тетрадь менен ручканы кармап 30 эмеспи? Качан? 30 эки жолу айтылды. Жок, 33 үч жолу айтылды. Жок, биз каршы эмеспиз, сизди кошуп чыгарып көргүлө. 30 болду окшойт. Келгиле жигиттер, убакытты кетирбей жандырмагын айта берсеңиздер. Айтыңыздар келбесе сыртка чыкканда эсептешебиз. Анда жоопту айтып койсок, э? Бизде 36 кошуп чыгып бараткан. 36 36 72. Анын жарымы 18 90. 18дин жарымы 9 99. Искөм жегиндеги чоңтабыз кошуп койсок 100 болот. 100 болот. Эй, мале. Кайрыга бекеринен деп бекеринен Алтын башты аялдан бака башты ыйлар деген эмес. Анда бизге биздики сиздерки сыяктуу аябай күчүн эмес. Угабыл, угабыл. Бозоруп кирип, кызарып чыгат. Нан. Нан. Бале, эй деген. Биз бүгүн жигиттерди аяп атабыз, эң жөнөкөй, эң оңой табышмактардан берипчи. Шайыр жеңе, мындай да, биз жигиттерге окшоп үй тапшырманы сармерденден айтпайбыз. Кыздар эми чычалап алгыла, чычалап алгыла. Табышмактан сенин багыңар ачылбай калды, болду эми. Жатташ керек. Болду шайыр жеңе. Анда эмесе кыз жигиттер, кайрадан эле ырларга кезек берсек кандай дейсиздер? Жакшы болот шайыр жеңе, эрдик кылып биз баштап берелик. Эл аралык сармерден болгондугу үчүн бул жерде Ороз Мурат деген жигитим өзбекче айтылат. Кыз бала гүл аттуу. Канаке колдоп туралы жигиттер. Жигитибиздин жана ошондой эле жалпы жигиттердин элесине арнап, сенин элесиң деген аттуу
деген чыгарманы Айгүл деген кызыбыз аткарып берсин. Өзбекче жокпу шайыр жеңе? Өзбекче жокпу? Өзбекчеге майда жок. Элеси арнап дейди. Жигиттер кимдин элесин арнайт болду деген карап тургула жакшылабы? Качырып албайлы. Жакшы болот шайыр жеңе, турнам оюн ботогөз кыздарыңыз жайкалат. Бийлегенин көрсөм деп жигиттердин карачы жүткүн ою байкалат. Манастын кыздары би ансамбли түрк бийи. Thank you.
жалпыздар қандылды кім? Көрілі. Я шайыр жәңе, бұлар Манастың бүт би ансамбілі тұрғай бі? Біз қандай билет болды екенем, кел. Атаң бір дүние. Қана жігіттер келгілден, біз бейші дәлемес күзем. Қырғыз бейді бір билет қойалы. Эми шайыр жәңе, Манас университетінде Манастың қыздары би ансамбілін білбеген жан болыш керек. Болғыса керек. Эми төп келе албасак дагы колдон келишинче бийлеп беребиз. Кабыл алып коюңуз. Жигиттер мойнун алып баштады, бий жагын тең келе албастырып. Сахнадағы аздық қылып бірі-бірін үсті шығып елей. Біз дағы анша дайындамбай қалдық. Дайындамыш керек болчы. Біз күнді үшін тіп елейіз. Емі шайыр жәңі қайрадан оғылығын оғындырға кезек тұрел. Оға, бірақ мен тегі жігітке жоу тұрейінді отам. Езі қырғыздың жігітті кезіккен жерден қара жору оны бір қытта бейлеш керек. Бұл деген баяғы біздің еліміздің бейі да? Тұра, тұра. Менден башқа ешкім түшінген жоқ. Сен етіліңді айтатам, дұз? Сен түшін ошол жетет бізге. Бәрекелі шайыр жәңе. Әзелтеден әл үрменен даңталып, обон дұрдың зор баянын айталық, ұшыл майрам көркіміне жарышқан қыздарырдай қызғалдақта жайқалып. Келіңіз. Жақшы ол төрке ола. Анды бесе жүрегінді сыр бар, ару санат сыны бар біздің Нұрия қызыңыз байтан бері қомызын қолға алып, көйчертіп дайырдан отырат, жігіттерге бір жағымды шығармат қарп берсін. Жақшы ол шайыр жәңе келіңіз. Yeah.
Әлі, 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 әлі шайыр жеңет, қызыңыздың өнері өркіндей берсін. Емі абағын ұқсам құбанам, аяғай сосшы сұранам, үнімді ұқсам құанам медер, үзбей бір сосшы сұранам, кел. Әй, әлі. Әлі келіңіздер жігіттер. Негізі шайыр жеңе бұл медер деген бұл бұлдың әлі еркегі өзі. Қазір түмелі оған созғанда көресі тұрға. Жақшы олады, жақшы олады, анда көресі. Олай мақтап көзі. Шайыр жеңе медердің қомызы сіздерден сүрдіп жетіп.
берет, кубакта шертөттү баракелди. Биз жооп кылып, Эртугрул балбанды баяндаган дирилиш Эртугрул көсү. Келиңиз. Эркес Шайыр жеңге скрипкага баалама менен жооп беребиз. Комуз менен э кошуп келгиле. Коштоп туралы жигиттер. Эбеле. Жакшылык келиңиз. Çalsam geçine, çaldırak karayın cüzün.
başkanın geri Жаңылбай айтсаң егер де чечен дегенің байқалат, жаңылып қалсаң егер де шайыр жеңе бечел дегенің байқалат. Кезекті жаңылмашқа берелі. Жаңылмаштарға кезекті берелі дағы алда көрі жетарыз. Шайыр жеңе, емі жаңылмашты өз-өз баштап берелі. Сіздер жандырыңыздар дағы анан кейін өзіңіздерді күн айтыңыздар. Келгілі жігіттер, жаңылмаш. Келіңіздер жігіттерден үш жаңылмаш, қыздардан үш жаңылмаш болсын. Азыр мен түркче айтам, биринчиси жай, экинчисин, үчүнчүсүн ылдам айтам. Алшу такатукае, такатукачая көтүр. Такатукачы такатуканы такатукалатмаса, такатукачы такатукачыдан такатукае такатукалатмадан алда кел. Ооба, такатука така. Жеңиш мырза, бир аз акырын такатукалата аласызбы? Бул акырын ол. Алшу такатукае, такатукачыя көтүр. Такатукачыдан такатукачы такатукае такатукалатмаса, такатукачыдан такатукае такатукалатмадан алда кел. Бавале. Бул бат болдубу? А? Бал бул бат болду ошондо. Жок, муну жай айт. Жай айт, эми батын. Алшу такатукае такатукачыя көтүр. Такатукачы такатукае такатукалатмаса, такатукачыдан такатукае такатукалатмадан алда кел. Бавале. Жигиттер өздөрү араң такатукап атат. Мен туруп алып такатукабайын. Туруп алып такатукап. Ал бул такатукалары такатукачыя такатукалаттыр. Такатукалаттыр. Туура эмес. Сиз турсаңыз да такатуулар талбайт экенсиз. Эме? Жок, азыр мен дагы бир жолу айтып көрөйүн. Ал бул такатукайы такатукачыя такатукалатмайа көтүр. Туура эмес. Ал ушу такатукачылары такатукалатты. Бир жолу кайталап коесузбу? Бир жолу, бир жолу. Ал ушу такатукачылары такатукачыя көтүр. Эгер такатукачы такатукалары такатукалатмадан такатукалатмаса, такатукайы такатукалатмадан кери кетир. Айыр жеңе бул адилетсиздик болуп калган кабилет ал. Жок, эми макул, мен айтам, макул. А, туура эмес экен, кызлар. Жок, жеңиш бир жолу кайталап кой. Бир жолу. Ал ушу такатукайы такатукачыя көтүр. Такатукачы такатукайы такатукалатмаса, такатукачыдан такатукайы такатукалатмадан алда кел. Алшу такатукайлары такатукачыя алшу такатукайы такатукачыя такатукалаттырмая көтүр. Шайыр жеңе тууба болбо сөйлөйт. Жок, негизи жеңиш өзү жаңылып айтып аткан өзү деле унутуп калды. Кел мен бат-баттан айтып көрөм. Болду. Жок, кел мен бат-баттан. Тура, тура, кезекчилерде жандырдыңар, жандырдыңар. Кайра бир жолу. Негизи жигиттер жигиттерге караганда кыздар жакшыраак такатукалатып туубай жебиз. Туура такатукалап берди. Жакшы, жакшы, ооба. Келиңиздер, кезек алыңыздар. Биздин жаңылмашты кыздарыбыз туфлинин такатукасы деп ойлоду окшойт, э? Жок, дагы бир жолу сураңч, бир жолу. Жок, жок, болду. Эки жолу айтсаңыз да таппай атпайсызбы? Кезек сиздерде. Өзүңүздөрдүн жаңылмашыңыздарды айта бериңиздер. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Siz de bizim gibi beş boz başlı beş boz ördek misiniz demiş. Evet. İyi mi? Bizden Türk, bizden Türk balak ana. Bizim beş boz ördek niye atkensizler? Biraz çay. Anca ördeği kendim de unutup aldım. Biraz çay. Dinle. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördeğe. Siz de bizim gibi beş boz başlı beş boz ördek misiniz? Ben candırgan hareket kılıp göreyim. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boş bazlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boş bazlı beş boz ördek. Siz de bizim gibi beş boş bazlı beş boz ördek. Sizin...
аралаштырып жибердиңиз. Шайыр жеңе, тура турсаңыз, шайыр жеңе. Калыстардын төрагасы ректор кай бул шайырды анда тура. Жок, жигиттер боз менен башты ирет деп айткан анан болду калыс. Дагы тезирек болуш керек, мындай эмес. Жок, жок, акырындыра кайт. Бир кайталап койсоңуздар, мен айтып берем. Тез болса тилим буралып калат менин. Sizin damla var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damla var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Siz de bizim gibi beş boz başlı beş boz ördek misiniz demiş. Sizin damla var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damla var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Siz de bizim gibi beş boz başlı beş boz ördek misiniz? Дегенден башка сөзүңүз түшүнүктүү болгон жок. Сиз түшүнбөсөңүз ректорго айтчу. Ректорсун, Батуу айтат экен, бир жолу. Сиздин дамда бар 5 боз башлы 5 боз өрдөк. Биздин дамда бар 5 боз башлы 5 боз өрдөк. Сиздин дамдаки 5 боз башлы 5 боз өрдөк. Биздин дамдаки 5 боз башлы 5 боз өрдөк. Сиз де биздин gibi 5 боз башлы 5 боз өрдөк мисиңиз деп. Аябай курумуй өрдөк. Али бей, дагы кызыл болмасы керек экенмиш. Шайыр жеңе болду, болду. Терлеп кетебиз азыр. Сиздин алдыки 5 эми бизге кезекти бериңиздер. Сорып отурабыз, болду. Эми кыргыз. Бизден кыз туура жеринен башын ийкеп, болушунча жардамдашсыңар. Баштай элек эле жок, оптоп берип. Эми макул кыргызчадан баштайлы. Мейли шайыр жеңе, бизге кел. Мен мына биз жандырдык. Ооба, макул, биринчи баштайлы. Сары калем, сары көзгү, сары кызды, сары челекти саргайтса саргайбы? Саргаргандар саргарса да, саргарбагандар заарыгып саргарбайлы. Саан уйлардын сары майын саап сайгайдайлы. Эми бат-баттан айтам, э? Сары калем, сары кыз, сары челек, сары кызды, сары кызды, саргаргандар саргарса да, саргарбагандар заарыгып саргарбайлы. Саан уйлардын сары майын саап сайгайдайлы. 3 жаңылмашты бир айтып койдум, э? Жай, бираз жайырак. Сары калем, сары көзгү. Сары калем, сары көзгү, сары кызды, сары челекти саргайтса саргайбы? Саргаргандар саргарса да, саргарбагандар заарыгып саргарбайбы? Саан уйлардын сары майын саап сайгайдайбы? Төрт эле сап, же беш сап, балким алты сап. Канча сап экенин өзүңүз да билбейт экенсиз. Мындай кыздар, бир жолу шашпай ар бир тамагыңызды тактап айтып келсеңиз, мен айтып берейин. Мен силерге караганда шашпай айтам, макул. Сары калем, сары көзгү, сары кызды, сары челекти саргайтса саргайабы? Саргаргандар саргарса да, саргарбагандар заарыгып саргарбайлы? Саан уйлардын сары майын саап сайгайбы? Мен бул жаңылмачыңыздарга деп жооп бердим. Айтып көрөлү. Айтып көрөлү. Тиги сары челек, сары карандаш. Айтчы сен. Биринчи сары неле? Башындагы сары неле? Сары калем. Сары калем, сары күзгү, сары кызды, сары челекке. Салып коёбу десиз. Элдер жаттап калыптыр. Мен ката дейликте элдер ката деп атат. Сары калем, сары күзгү, сары кызга, сары челек. Сары челек саргайтса саргайбы? Саргайган уйлардын сары майын саап сайгайдайбы? Туура, туура. Саргайган уйларды сабай эле сайгайдап жиберди жигиттер. Шайыр жеңе, бул кызыңыз көлдүн жаңылмашын айтып койду, бизде көлдүктөр жок экен. Көлдүктөн өлдү. Сары калем, сары күзгү, сары кызды, сары челек саргайтса саргайабы? Саргайбай калдыбы? Саргайта албай калдык анда. Жигиттер, саргайта алган жоксуздар анда. Саргайта албасаңар, өзүңөр дагы жаңылмач айтпай, биз да кайталап көрөбүз. Жакшы болот шайыр жеңе. Муну калыстар тобу эске алып коет деп үмүттөнөбүз. Оңоюраак, оңоюраак жаңылмачтардан айталы деп атабыз. Жок, кыйыныраак эле айтып бер.
Asmanda iki ayrı kuyruk, biri ak kıska kuyruklu ayrı kuyruk, biri kara kıska kuyruklu ayrı kuyruk. Ak kıska kuyruklu ayrı kuyruktun yolun, kara kıska kuyruklu ayrı kuyruk torayıp, kara kıska kuyruklu ayrı kuyruktun yolun, ak kıska kuyruklu ayrı kuyruk torayıp. Bu çayı. Asmanda iki... Asmanda iki ayrı kuyruk, biri ak kıska kuyruklu ayrı kuyruk, biri kara kıska kuyruklu ayrı kuyruk. Ak kıska kuyruklu ayrı kuyruktun yolun, kara kıska kuyruklu ayrı kuyruk torayıp, kara kıska kuyruklu ayrı kuyruktun yolun, ak kıska kuyruklu ayrı kuyruk torayıp. Asmanda iki ayrı kuyruk, biri ak kıska kuyruktu ayrı kuyruk, biri biri kara kıska kuyruktu ayrı kuyruk. Ak kıska kuyruktu ayrı kuyruktun yolun, kara kıska kuyruktu ayrı kuyruk tosun. Kara kıska kuyruktu ayrı kuyruktun yolun, ak kıska kuyruktu ayrı kuyruk tosun. Bir yol kaytalıp koymaz, kayra aytılıp bireyim. Asmanda iki ayrı kuyruk, biri kara kıska kuyruktu ayrı kuyruk, biri ak kıska kuyruktu ayrı kuyruk. Ak kıska kuyruktu ayrı kuyruktun yolun, kara kıska kuyruktu ayrı kuyruk torayıp, kara kıska kuyruktu ayrı kuyruktun yolun, ak kıska kuyruktu ayrı kuyruk torayıp. Asmanda iki ayrı kuyruk, biri ak kıska kuyruktu ayrı kuyruk, ak kıska kuyruktu ayrı kuyruktun yolun, kara kıska kuyruktu ayrı kuyruk yolun tosot. Asmanda iki kıska, asmanda iki, başın aysanız? Attan düşsen orada da yeriden çıkıyor. Yok, başın aysanız. Yok, bir yol aysanız. Asmanda iki kıska ayrı kuyruk, kayra başın ayıp veriniz ki? Kayra ayıpsanı bol oluyor. Asmanda iki kıska ayrı kuyruk, biri ak kıska kuyruktu ayrı kuyruk, biri kara kıska ayrı kara kıska kuyruktu ayrı kuyruk. Ak kıska kuyruktu ayrı kuyruktun yolun ak kıska kara kıska kuyruktu ayrı kuyruktu son. Kara kıska kuyruktu ayrı kuyruktun yolun ak kıska kuyruktu ayrı kuyruktu son. Kızlar sizler korayı verete kezinger. Pozot. Anlar posa veresin. Bizden giyin güzel bir maçımız. Asmanda iki ayrı kuyruk. Biri ak kıska kuyruktu ayrı kuyruk, biri kara kıska kuyruktu ayrı kuyruk. Ak kısa kuyruktu, ak kısa kuyruktu, ayrı kuyruktu, kuyruktu, ayrı kuyruk, torayt. Kara kısa kuyruktu, ayrı kuyruktu, yolun, ak kısa kuyruktu, ayrı kuyruk, torayt. İyi, şimdi tezine gel. Asmanda iki ayrı kuyruk, biri ak kısa kuyruktu, ayrı kuyruk, biri kara kısa kuyruktu, ayrı kuyruk. Ak kısa kuyruktu, ayrı kuyruktu, yolun, kara kısa kuyruktu, ayrı kuyruk, torayt. Kara kısa kuyruktu, ayrı kuyruktu, yolun, ak kısa kuyruktu, ayrı kuyruk, torayt. Doğru değil, sayır cengiz. Kanday bolgonun kalıstar özleri çeçip alat. Keyinki jaŋılmачыбыз, акыркы jaŋılмачыбыз келеле жигиттер. Жаңгеле кыздар бизди саргайттым, кыздар биз агарталы. Апакай, апак, апакай, акак, апапак. Ак маржан келет, акактап. Ак маржан келсе акактап, апасы койду, апаптап. Ак маржан бол, апапак, азастан бүттү, акактап. Апакай, акак, апапак. Ак маржан келет акактап. Ак маржан келсе акактап, апасы койду апаптап. Ак маржан болу апапак, азастан бүттү акактап. Апапак, апапак. Ажам, апакай акак апапак. Апапак маржан акактап. Ак маржан келди акактап. Ак маржан келсе акактап, апасы койду апаптап. Болбай калды, болбай калды. Да бир жол кайталып коесузбу? Агар эмес. Да бир жол агар экен. Апакай акак апапак, ак маржан келет акактап, ак маржан келсе акактап, апасы койду апаптап, ак маржан болуп апапак, азастан бүттү акактап. Эмале. Апакай акак апапак. Апапак маржан акак. Болду, кайталбай калдыңыз. Болду. Мага бир гана эки гана жолу мүмкүнчүлүк бердиңиздер. Да бир жолу шашпай атала бересиздер. Акыркы жолу келиңиз. Апакай акак апапак. Ак маржан келет акактап. Ак маржан келсе акактап, апасы койду апаптап. Ак маржан болуп апапак, азастан бүттү акактап. Апакай акак апапак. Ак маржан келди акактап. Ак маржан келсе акактап, апасы койду апаптап. Ак маржан болду. Акмаржан болду апа. Өзүңүздөрдүн акыркы жаңылышыңыздарды. Өзүңүздөрдүн акыркы жаңылышыңыздарды. Апа. Жок, андай болбой калды. Калыстарда өз баасын берет акыркы жаңылышыңызды атайсыңдар. Келиңиздер. Биз агардык да бир аз да болсун. Ооба, агардыңыздар. Өз негизи эле аксыңар. Рахмат. Кара кыздын агынан эмес багынан дейт. Келиңиздер. Анда эсе жигиттер келгиле. Акактап дагы бүттүк, жигиттерди саргайттык, ар нерсе кылып көрдүк дегиле.
Эми кайрдан эле нукту буруп, ырга кезек берсек кандай дестер, жигиттер, жигиттер бастап берсеңиздер. Жакшы болуш шаер жеңем. Бул жерде менин жеңиш деген жигитим балдарга жеңиш алып келем деп өрүнгөн болуп турат. Анда кулак кесеңиз. Жашыл гүлдөй жайкалып, айылды сонун түрлөткөн, ак жибектей буралып, балапандай тең өскөн. Басканы сонун маралдай биздин ала тонун сөгүлүп жаркырап алтын нурун чачкандай кызыл бир тазыл элесиң биздин кыргый күчө ай кыздар ай ой кыздар ай элесиң биздин кыргый күчө Ашык аттуу чыгарманы аткарып берсин. Жакшы болот келиңиз. Алып келен деген Жеңиш кызыбызга ашык деген ири менен ашык болуп калдык. Жок, Жеңиш уулубуз. Эми ушундай сулуу кыздардын алдында сүйдөнбөй болобу? Биздин кызыбыз мен ашык деп болгон созгондо жигиттери сөзүнөн адашып башташты. Анда эмесе жигиттер улуу сөздүн учугун улай турган кез келди, макалдатып аңгеме курай турган кез келди. Анда эмесе кезекти макалга берсек дагы биздин кыздар баштап берсе жигиттер улансаңыздар келиңиздер. Жакшы болот шаер жеңе, кыргыз эли эзелтеден сөз баалап, сөз барктап келген эле эмеспи? Ошол марктуу сөздөрүбүздөн макалдатып баштайлык, келиңиздер. Буз үй тигип саймасайган чебербиз, сармердинге биз да жооп беребиз. Ыр жатынан бир азыраак бечелбиз, кара сөзгө анча мынча ченбиз. Өнөр алды кызыл тил, кызыл тилди баалай бил. Кыялын таап айта алсаң, кумарганар ушул тил. Сиздер макал айтпай деген айтып койдуңуздар көрдүм. Душмандын биринчи кадамы жылмайып айтканы саламы дейт. Кудайдын барар жери тегирмен, кыздын барар жери күйөө дейт. Кыз кезинде баары кызыл, жаман катын кайдан чыкты? Ошо бизге дагы табышма. Бешке беш тоочсун, он болот. Ашыккан кыз эрге жетпейт, эрге жетсе да этеги жерге жетпейт. Бир баала эрдин башына бей жай ал жолугат,
5 минут турып келсең, 5 күнгө чейин болду га. Жакшы кыз үйдүн жайсаңы, жаман кыз үйдүн шайтаны. Бек турсун, жигиттериң жашынан коркок болсо, карыганда чоркок болот. Шакылдаган жегени үй чечкенде көрөбүз, шакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз. Жаман жакшыны таанымайт. Өлөр эчки койчунун таягына сүйөнөт экен. Ажалды кийи көлүмгө өзү жолугат дейт. Жебем жебем деп жебеке катын тыгытат, ичпейм ичпейм деп ичмеке катын тыгытат. Жакшы эркек аялынын маңдайына шам жагат, жаман эркек ор казат дейт. Аялдар сабыр кылга. Эркекти эркек кылгандагы аял, эркекти пече кылгандагы аял. Аялсыз үйдөн бороон чыгат. Бешке бешти курсак он болот. Жамандын жолдошу көп, жанында пайдасы жок. Сокурдун көзү жаман, бучуктун өпкөнү жаман. Жар башында жапалак, жапалак көрсөң өтөт, жаманды көрсөң качыт. Аял жакшы, эр жакшы, уазыр жакшы, хан жакшы. Байбай. Агасы минген атты, энеси менен атасы салган кушту баласы сылат. Атам экөөбүзгө бир катын. Кыздан өткөн жаман жок, өзгө дебей жатка дейт. Туздан өткөн жаман жок, суу кайрыбай, май кайрыйт. Кагаз жазып, колу жоорубагандын жумуш жасап, бели оорубайт. Эсиң барда этегиңди жапчык да. Эркексиң, эркек десе барбай атышат экенсиң. Үйлөп койгон чаначтай дардай атышат экенсиң. Эки эчкиң болсо үйүң толо мушташ, эки аялың болсо үйүң толо мушташ деп. Бек турсун, эчкиңе кара ышкыр. Эчкин кетсе эчко. Эчки туат эгизди. Жаманды кудай эмнеге албайт? Жаткан төөгө мен албайт. Энесин көрүп кызын ал, эшигин көрүп төрүн өт. Эшик мактанып тулпар болбойт, карга мактанып шумкар болбойт. Өчөр аял өлбөйт, өлсө дагы эч нерсеге тойбой өлөт. Жаман аял кетем деп. Өдөнүнүн үйү жок, кайда барса бут булдук, Али? Жаман аял төркүнчү. Жаман аял эми шайыр жеңе. Жаман аял кетем деп коркутса, жаман эркек өлөм деп коркутат эмиш. Куна, кунажын көзүн сүзбөсө бука жемин үзбөйт. Эми шайыр сөзүн эки айтат, тандык сөзүн дагы айтат. Өлтүрөм дегенден эмес, өлөм дегенден коркутат. Болду шайыр жеңе, болду. Сөздүк атаны көрүп угулса, эресе чалчык болот экен, сөздүк өлчүлөсө таңкы болот экен, болду. Жакшылыктын талашынан сыр чыгат, жамандардын талашынан чыр чыгат. Макал эмес жаттап алгандай, керегинде өзү келет, күтүп тургандай. Аялам. Деди өзгөр жигиттер. Ошондо жабыш болду. Биз эмне кылып атканыбызды жигиттер түшүнөлү эле али. Аргымактын жакшысы азыраак уктуп көп чуушайт, сулуу кыздын жакшысы азыраак сүйлөп көп тыңшайт. Байбай. Ак айланып казы китабат, Бек мырза. Болду шайыр жиң, болду. Акын болду. Айдай чыдайын дейт да кыялын бузат. Аяламды багынткан акыл жакшы эмеспи? Касиетсиз эркектен мондай катын жакшы эмеспи? Ооба. Ооба шайыр жиң, сиздер жакшы. Негизи эле кыргыз эли эзелтен нарктуу, салттуу элге эмеспи? Мындай сөздөр бизде айта берсек бүтпөйт, дастан айтсак дагы болот мындай сөздөр менен. Андыктан ушул жерден токтотолу дагы кыз жигиттер кайрадан эле ырга кезек берели. Жакшы болот шайыр жиң, кыздын кырк чачылуу дейт, өзүңүздөр баштап бериңиздер, биз ары жагын улантып кетели. Эй абайла. Мынисе жигиттер, сезесиңерби махабаттын махабатын деген ыр чыгат, аткарып берейин.
бар дейт, назданып атып аягымда ашык болуп калганыңыздарды билдире баштадыңыздар. Махабатты сездирип өзүм жооп берип коеюн. Кыргызстандын 7 улусунун кыздарына арналган кыргызымдын кыздары. Эй бале. Жүрүктөгү арзумду кимге арнасам, жүзү сүйкүм сууга бүгүн барбасам, жылмайышып суулар кашын серпишет, байкамаксан болушат бирок сезишет, көк көйнөк чөңкөлдүк кыз көңүл бурумуз, көрмөк сөңгө салбастан колду сунумуз. Нар баспай нарынды кыз сөзүм угуңуз, нар албай ырдап берем угуп туруңуз. Кыздар турган жатакана сулуу көрүнөт, кызыламын сөз айта албай оюм бөлүнөт. Кыйналбастан сулуулар айткылачы, кыйкырсан да үнүм чыкпай жүрөк сөгүлөт. Тармал чачтуу таластык кыз не үндөбөйсүз, тарынгансып унчукпай көңүл бербейсиз. Чүрөктөйсүң чүйлүк кыз таялбаймын, чүрөктөсүң абирок колум кармайын. Айталбастан арзумду кетип каламбы, алиге албай койдум арбы айткан саламды. Ак сүйүүгө жол көргөзүп койгулачы, кыздарым жок бул дүйнө капкараңгы. Бажырайган баткенди кыз жандай албаймын, айтар сөздү берем деп кандай албаймын. Жалжылдаган жалалабатты койлонбосоңуз, олтурайын жаныңызга бойлонбосоңуз. Уру молчоношту кыз сулуу периштен, жаркылдайсың мүчө башың төп келишкен. Кубулжуган куршапты кыз менин жердешим, коготпойсуң айтпасам өзүң сезбейсиң. Кымча белди акылдуу ай нурлары, кымбатсыңар Кыргызстандын сулуу кыздары. Кымча белди акылдуу ай нурлары, асылсыңар Кыргызстандын сулуу кыздары. Эх сулуу кыздары. Кыргызстандын 7 бурчунан келген жана ошондой эле башка өлкөлөрдөн келген конокторубуз дагы отурушат. Сыйкайган сулуу кыздарыбызды бирден атап өттүңүздөр. Бул үчүн дагы ыраазычылык билдиребиз жигиттер. Анда эмесе жигиттер, биздин кыздар жеке гана омоктуу обон созбойбуз, биз дастан дагы айтабыз деп келишиптир. Курманбек дастанынан үзүңдү айтып берсе кыздар. Кыргыз кыпчак элимдин кырылган өчүн албасам, тутудашып калмакка кызыл кыргын салбасам, Курманбек атым аттанган курусун менин даң азам. Камыналы жигиттер кара кандай калмакка, өрт жалындай күч менен өткөн өчтү алмакка, өксүгөн элдин айынан өткөн күнгө мен капа. Тулган элдин убалы мени канти уктатат, мындай ишти ойлонсоң эй, кандай батыр тынч жатат эй. Энеден жалгыз толуп терезеге
Жалданду эрдин белгиси, жалданбай тосот жобетин. Туйгундарым жүргүлө, душмандын көзүн каратпай. Туу көтөрүп чыгалып, дүнүйө мүлкүн талатпай. Убалын ойло билгерки, уйкудан безем таң атпай. Айланайын кырк чеге, таттанып чыксак жол болсун. Алдында жолум чаларга Биздин Курманбек тастана жигиттердин жообу кандай болот экен? Жигиттердин атынан жооп берем деп Медер жигитин шаңданып кандан олтурат экен. Шаң ура кылып жооп беребиз жигиттер, буйруса. Дастанга дастан болушулар жооп берет. Umutlardan taç yaptım yoluna, bir gün olsun zahmet edip geldin mi? Kinti hangay sayani, undur sakın nurunot, höt tügeyin çimek olsun, ey kökçü oğutnot. Vefasızsın, vefalıyım deme hiç, gelmek için çok geç kaldın gelme hiç. Kutlu olsun sana bu şan, bu sevinç, bir tek sana yenik düştüm, gördün mü? Чихний чимэг болсон, аялгау сайхан Монгол хэл, чин зүрхт өвдөн цэмин, өв их хэрэгтэй. Эм бол миний төрсөн нутаг Монголын сайхан ороо. Ай, Вали. Эй, Вали шоёрэ жэгэ, өрөөздагы программабыздагы аягына жетип келгени калды, акыркы көзөрмөндөргө. Келиңиздер, достор, өр ордосу сарылардан тамаша менен шай келген демекчи. Кайрдан эле ырга кезек берсек, бизден суйкайган сулуу Буяфиза кызыбыз жагымдуу чыгарма аткарып берсин. Жакшы болот шайыр жеңге, келиңиз. Кечир кочатты.
Сен кызыңызга жооп кылып, ушул жигитибиздин өрү менен сармелденибизди дагы жыйынтыктайлы, кандай дейсиз? Жакшы болот, эрке бала, келиңиздер. Бирик. Келиңиздер, колчоп коштоп отуралы. Сайрай сагынычтын бутагында эллесиңди борума кысамында кара көзүм көрүнбөй кайда кеттим өзүң болчу жан эркем кучагымда кара көзүм көрүнбөй кайда кеттим өзүң болчу жан эркем кучагымда кайдасың сен ашыгым сен издедим жашыдым туктуну карашын сенин ыйык затыңды эңседим го сагынганда ак маржан сагынганда ак маржан талашыбыз муздак шамал чачтарыңды тарагансый шерик болуп сени бирге самагансый кыялданып терең ойго батып кетсем алсыздарак аярлап карагансый кыялданып терең ойго батып кетсем алсыздарак аярлап карагансый кайдасың сен ашыгым сен издедим жашыдым тоосусундай ташыдым мен жүрөгүмө толуп кетти сагынычым таң сүргөндө толкуган таң сүргөндө толкуган деңиз белек Чыккан күндүн батмайы бар, башталган иштин бүтмөйү бар дейт. Ошентип биздин кыз жигит Сармелдин оюну соңуна келди. Келиңиз. Туура айтасыз эрке бала. Азыр кыз жигиттер мынтип ыр менен күү менен айтыша берсек, күн дагы өтө берет, ай дагы өтө берет керек болсо. Ошондуктан оюнду токтотолу дагы. Бүгүнкү оюнда кыздар жеңди же балдар жеңди ким алдыга чыкты аны калыстар тобунан сурай эле келдим. Туура айтасыз шайыр жеңге таразанын оосу кайсыл тарапка ооду же болбосо ортодо эле туруп калдыбы төрүбүздүн көркү болгон калыстар тобун сахнага чакырабыз келиңиздер. Орунуңуз. Анда эмесе алгач эле болуп Кыргыз Түрк Манас университетинин ректору профессор доктор Себагатдин Балжагай оюн пикириңизди билдирип коюңуз. Бүгүнкү оюн боюнча. Сөйгүлүү жаштар. Бу кадар güzel bir akşamda, bu kadar güzel bir programda, bu kadar eğlenceli, neşeli bir ortamda bu sevgili evlatlarımızın arasında bu kadar güzel zamanı paylaştıktan sonra kim yendi, kim kazandı dediğimizde burada yenilen yok. Hiç kimse yenilmez. Kalıstar topu meleğine tüleştim. Aların dağı oyunu aldım. Alar dağı mağa ayıtkan. İki komanda dağı mıhtı. Burada Manas Üniversitesi gençliği kazandı. Hepinizi tebrik ediyorum. Doğrusu sizi baştan sona takip ederken zaman nasıl geçti anlamadım. Bu seneki Sarmerden'e çok güzel bir yenilik de kattınız. Bütün Türk dünyasından örnekleri Sarmerden'de sundunuz. Bu da çok güzel oldu ve katılan gençlere Tuba, değerli oğlum, Özbekistan'dan gelen gençlere, Kazakistan'dan gelen gençlere, Moğolistan'dan gelen gençlere hepsine gönülden teşekkür ediyorum. Türkiye'den gelen gençler, Asya'dan gelen gençler hepsine gönülden teşekkür ediyorum. Böyle güzel günlerimiz hep ulansın. Cahşılıklar ulansın. Bakımlı kullansın. Her iki takımı birinci ilan ediyoruz. Erkek balarında, kız balarında kolunu kaldırıyoruz havaya.
Gelin bakayım.